Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар! Ассалому алейкум, Борбор Азия багбандар биримдиги! Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү жума баардыгыңыздар маарек болсун. Мына, багбандар айыл айылда, райондордо, областтарда өзүңөрдүн Facebook группаларды ачыңыздар. Эми Борбор Азия багбандар биримдигинин Ноокаттагы бөлүмү, мисалыга, же болбосо Караколдогу бөлүмү же Кара Буурадагы бөлүмү, Алайдагы бөлүмү, мисалы үчүн, айылдардагы бөлүмдөр ачылып, WhatsApp группалар болуп, ошол жерде кылып аткан иштер жөнүндө уже активный маалыматты ошол эң чоң группабыз болгон Борбор Азия багбандар биримдигине таштаңыздар. Ошол жерде обсуждение болуп, толук маалымат: эмне жетишпейт, эмне бар, эмне керек, кандай иштерди аткарыш керек, ошого окшогон маселелерди биз ошол жерде чоң группага таштаганыңыздан кийин, анан ошого карап биз реакция кылабыз, жардам беребиз колубуздан келишинче. Ушул консультативный характер менен мына көчөт тандоо же дагы бир мындай көп. Эми кудай шүгүр, Борбор Азия багбандар биримдиги азыр мына көптөгөн мамлекеттер менен байланыш кармап, азыр жакшы иштерди алып барып баштадык. Ошолордон дагы силерге дагы үлүшү тийип калсын деген максатта ушул группаларды ачышыңарды мен сунуштаймын. Ачылыш керек группа ар бир айылда. Борбор Азия багбандар биримдиги, жөн эле багбандар биримдигинин ушундай өзүнүн группасы болуш керек. Мына, Куршап айылынын багбандар биримдиги деген группа бар. Ошондой кылып силер дагы ачып, ошол жерде активный иш алып барышыңарды мен каалар элем. Ошого силерди чакырып кетем, туугандар. Ассалому алейкум! Дагы бир жолу жума баардыгыңыздарга маарек болсун!